Кыш мезгили. Мамыктай жумушак карга оронгон жаратылыш. Жазга чейин уйкуда жаткандай. Анткен менен биздин айылда, биздин үйдө жашоо өз нугунда өтүп жатат. Ушундай учурда мен үй бүлөлүк альбомду ачып, кубанычтуу күндөрдү эскерем. Бул менин уулум Азамат. Бүгүн неберелеримдин бирин тайэнесиникине жөнөтөбүз. Чоң ата, жүрүңүз. Баратам, баратам. Мен барайын. Кантпесе автобуска кечигип калабыз. Самат, жакшы барып кел. Сен келчи саанабызго. Ата, мен бир чума деле келем да. Мен бары сени саанам да. Мен да сени сагынам. Сен жок. Мен да өзүмдү жалгыз сезем кой эме. Жакшы барып келе кой эме. Мен да карайынчы. Сенин сабагың бар да. Болду кыла эме. Элдер күтүп калышты. Бериңиз. Сумканы. Жакшы жүрмү? Самат, жакшы бар балам. Жакшы бара кой эме. Жакшы калгыла. Жакшы. Айниңе салам айт сизден. Макул, макул жеткирип коём. Катсана алабыз. Мейли балам. Биз ушул жазгы каникулда барып келебиз. Апам да кошунту айтып атпайбы? Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Отургула. Бүгүн биздин сабак ачык сабак, чындык деген аталышта өткөрөлү, э? Чын айтуу деген эмне экенин баарыбыз эле билсек керек, э? Чынчыл болуу бул адамдагы эң негизги сапат. Башкалардын алдында гана эмес, өзүңдүн алдында да чынчыл болуу өтө маанилүү. Чынчыл болуу бул өзүңдүн катачылыгыңды сезип, башкалар менен талашып тартышпоо. Чынчылдык бул адамды аябай көзөмөлдөп турган абийир. Чынчыл адам деген ким? Чынчыл жана адептүү адам бул абийирге тарбияланган адам. Чынчыл адам деген эч качан эч кимди керектүү жерде сатып кетпеген адам. Биз эгер дайыма чындыкты айтып жүрсөк, анда бизди чынчыл адам деп айтышат. Бирок биз дайым эле чындыкты айта албайбыз. Айрыкча катачылык кетирип алганда, туура эмес иш кылып алганда чындыкты айта албай калабыз. Балдар, мен силерге бул боюнча жөн эле айтып отурганым жок. Бүгүн менин столумдун үстүнөн ачкыч курчагыч жоголуп кетти. Акырын кыла.
Өзіңөр білгендей эле бул ачкыч курчагыч мага өтө маанилүү. Бирок мен эч ким мурдагысы келбегенин түшүнүп атам. Мен силерди биринчи класстан бери жакшы билем. Силер чынчыл балдарсыңар. Менимче силердин араңарда бирөө бираз убакытка ойноп турайын деп алса керек. Мен силердин сумкаңарды текшерип, аңтарып карабайм. Анткени ким алса дагы, ал кайра сабак бүтүп чөктү, мага кайтарып берет деп ишенем. Чынчыл болуу бул аябагандай чоң жоопкерчилик. Себеби бул сага ишеним көрсөтүп атат. А мен силерге баарыңарга ишенем. Ошондуктан менин ишенимди актайсыңарго деп ойлойм. Нуржин, Айнура экебиз ачкыч курчагычын аябай жакшы көрчү эле. Анткени ал ачкыч курчагычты ага алгачкы окуучулар беле кылышкан да. Эй, мен байкемдин мектебиндечи. Калем жоголгондо мугалими окуучуларды ата-энеңерди чакыртам деп баарын урушкан. Айнура экебиз урушкан жокко. Ким ачкыч курчагычты алса, ошол ордуна кайтарып бериш керек. Эжебиз бизге аябай ишенбедиби? Жүргүлө анда эшке кеттик. Ким алса да ордуна койсун. Ана, ким артта калса ошо маалай. Кеттик, кеттик. Жүргүлө анда кеттик. Саламатта барыңыз, Айнура Асановна. Силер дагы деле үйгө кете элексиңерби? Биз бир аз топ ойнолуп, анан үйгө барабыз. Кечке калбагыла макулбу? Ата-энеңер сарсана болот. Макул. Саламатта калыңыз. Саламатта барыңыз. Ачкыч курчагычты эсине кайтарып берген жакшы болду э. Эми бул тууралуу үй бүлөмө айтып берем. Азыр эмес, бир дагы ойноп алалы. Мейли, ким алды? Кеттик. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Сабактар бүтүп калдыбы? Ии. Мүрдүн дагы эле келелек. Сарсана болбоңуз. Алар тоо ойноп жүрүшөт. Бир аз дайын келип калышат болуш керек. Жакшы, жакшы. Саламатта калыңыз. Макул, жакшы. Не? Кел, магарып. Келдиңби?
Балдар келишти? Оба. Мен колумду жу, тамак ичели. Эй, макул, азыр барам. Анан деле каласың. Анекдот бар эле. Зав складты соттошуп атыптыр да. Анан келип, букасы чоң бука турат дейт маңдайында. Анан чыгып кетейин деп арыбасса букада алдынан карайтымыш. Бери басса букада алдынан келатат дейт. Айла кеткенде анан балтан ала калып башын жара чапкан экен. Болуп тур. Силер чай ичип өргүлө шашпай эми. Мен да бираздан чыгам азыр чай ичип алып. Мен эшикте жумуштарды карап келейинчи. Мына дагы ысык чай демдеп келдим. Чайдан ичели э? Апа, жардам берейинби? Жок, иче кой сен. Чайдан куч. Аябай ишип кеттим. Ии. Тиги мен бир нерсе айтайын деп эдим беле. Ии, апа, мен да бир нерсе айтайын деген болчум да. Нуржин. Чоңдор сүйлөшүп атканда келишпе деп эдим беле. Ой, тиги Алина менен Кубаттын үйүнүн терезесин бирөөлөр талкалап кетиптир. Ким кылганын таппай жүрүшүптүр. Кайсы жердеги? Тиги көк түкөнчү. Ээ. Балдар топтошуп алып той ойнойт го. Аа, ээ. Ооба. Ии, Нуржин. Кана айтчы, эмне айтайын дедиң эле? Эч нерсе, анан айтам. Ии, эмне болду, сабакты эмне аласың? Бүттүңбү? Дагы эки сабакка даярданышым керек. Сарсанаа болбоңуз. Алар тоо ойноп жүрүшөт. Алар тоо ойноп жүрүшөт. Ай балам. Эй балам. Эмне болду, жакшы элеби? Жакшы эле. Ой, тиги Алина менен Кубаттын үйүнүн терезесин бирөөлөр талкалап кетип. Демек, ал өзү мойнун алса урушпайм. Нурден, бүгүн эмне болгонуңду билем. Нурден, жүрүм турумуңду оңдойсуң беме? Сен баардыгын мойнуңа алып күнөөңдү сезбейинче, мен сени жөн койбойм. Мага дагы бир жолу мен эмесмин дебегин. Акыркы жолу суроп атам. Терезени сен сындырдыңбы? Акыркы жолу суроп атам. Терезени сен сындырдыңбы? Я! Терезени сен сындырдыңбы? Айтпайсыңбы? Ооба, ата. Мен сындырдым. Мурда эле ушинтпейт белең. Эгерде башында эле ушинтип мойнуң алсаң, мындай болмок эмес. Азыр болсо сен жазаландың. Бөлмөдөн мен уруксат бермейче чыкпайсың.
Түшүндүң бе? Жакшы бу? Жакшы. Эмне сени таң аттай күлүп акар күрө деп чыгарды? Эй. Ай, де күлүп өзү каякта? Үйдө. Тамак жасап атат. Ай, Азамат. Нурдин көрүнбөйт го я? Нурдин да үйдө. Эмне болду ага? Жазалап койдум. Мен деркинде жазалабадым бу. Эй. Албетөнчө тентек болуп кетпедиби? Ай, элестет, тет жакта ойноп жүрүп, бирөөнүн терезесин, ай, топ менен сындырып салыптыр. Анан ал келбеди акчасын сурап. Эми аны төлөш керек. Дагы бир жолу топ менен ойногонуңду көрсөм, бутуңду сындырам дебедимби? Эркиндин терезе сындырганын кайдан билдиң? Жыялым эмне өз мойнуна алдыбы? Ай, өз айтмак беле. Тет жакта кубат көрүп тур да. Эркин, Мурат, Нурдин. Ай, иши кыл ошол жакта бир топ балдар ойноп жүргөн деп атпайбы? Кечирип койчу. Мен үйгө барышым керек. Ай, Азамат! Ай, Азамат! Ай, Нурдинде жазылап рас кылып турсуң. Ай, ошол. Эркинди ойнойлук деп азгыргандыр. Сен өзің айтпадыңбы терезені талқыладым деп? Ата, сен нені ұққыңыз келсе, мен ошон айттым. Сен мені өзіңіз әлі жазылап қойдыңыз. Шынында, ұндай ойды. Балам. Кечир койчу мени. Мен күнөөлүмүн.
жеңе? Кел, тыншылык па? Саламатсыз па? Саламатсыз па? Гүлпа, силердикине түнүп кетсем болобу? И, келиңиз. Мейли, мейли.